бүт барты жашнака бул киши айтып берет кандай технологиясын бүт барты. Анан кийин кайра жашнака 45 күндүн ичинде жасаш керек болот. Договор боюнча 45 күндөн кийин Кудай буйрса октябрь айында алып келип жашнака жап-жаңы ошол эле бойдон копиясы алып келгенде жөнөкөй алып келбейт. Худсовет деген бар. Скульпторлар, художниктер барып көрүшөт. Кандай жасалды булар? Копиясы кандай? Туура эмеспи? Мануулар кандай жана кандай эмеспи? Деп алар көргөндөн кийин, болгондон кийин алып келип кайра ошондо жап-жаңы кылып, жаркыратып коебуз. Ошондо бүт барып бүтөт. Кудай буйрса, анткени биз да шашып атабыз. Шашкан себебибиз мында. Бизде октябрь айында бир силер сурасаңар баарын билбейсиң, жаш кыздар. 17 августта 42-жылы эмне болду эле? Биринчи жолу койгон. Жок, Шостаковой. Я. Билбейсиңер, да? Не знаете, в 42 году что было 17 августа? Не знаете. Вот, приходите, спрашиваете мне какие-то дела, что я там билбейсиңер. 17 августа 42 года было издан указ Совета народных комиссаров о создании в городе Фрунзе театра оперы и балета. Быйыл мына 17 августа, бізде 75 жылдық болды. 75 лет исполнилось театр оперы и балета. Что билип алды жаштар. Ошон үчүн биз мына ремонт бүтсө, Кудай буйрса, ошол 75 жылдык мааракебизге арнап октябрь айында Миңжилкыевдин 3-чү эл аралык опералык фестиваль өткөрүп жатабыз. Уже биринчи спектакльбиз 14 октябрда. Уже коноктор келе турган бар билеттерин алып атабыз. Тиги бул Мариинский театрдан келишет, Большой театрдан келишет, Россиядан, Астанадан келет, Алматадан келет, Ташкент, Таджикистан, Душанбенин театрынан келишет, Азербайжандан келебиз деп атышат, Турциядан келебиз деп атышат. Ошо 7-8 мамлекеттин мүчөлөрү, ырчылары келишип берге. 10 күн ичинде чоң аябай фестиваль болот. Аягы 22 октябрда Кудай буйрса чоң гала концерт менен бүтүрөбүз. Ошол жерден 75 жылдык мааракебизди чамча деметип коебуз да, белгилеп. Ошого биз шашып, баарын шаштырып атабыз. Тезирээк жасагыла, жакшылап жасагыла деп. Ошон үчүн азыр баарын алып барам да силерге көрсөтөм. Анан кийин жанагы сөздөрдүн баарын кандай десем, орусча айтканда не совсем умные люди говорят об этом, что скульптуры все разломали, разбомбили, тигибу, варварство, тяп-тяп, чулёночные, билбегичные, технологии не знающие ничего. Для того, чтобы их реставрировать и новую сделать, Тайревашна на месте все опять сделают, потому что это не просто так строители, каменщики, плотники, это люди именно с этим образованием, это художники, это скульпторы, которые этим будут заниматься, восстановлением. И через 45 дней вот те люди, я не знаю, которые вот те солпают Фейсбука, варварские, найдут ли эти мужество, эти люди, потом через 45 дней прийти и сказать, извините, мы были неправы, оказывается, что так здорово сделали, смогут ли они прийти и извиниться перед теми людьми, которых они обижают, оскорбляют своими выступлениями в этих фейсбуках. Надо, прежде чем о чем-то говорить, надо знать, особенно молодежи, прежде чем что-то сказать, надо изучить этот вопрос полностью, со всех сторон, а потом уже говорить. Тем более вы называете себя журналистами, а журналисты это очень, не то что ответственная работа, это супер ответственная, потому что вы должны как врачи работать, как хирурги. Прежде чем что-то отрезать человеку, подумать 10 раз, не навредит ли это делу вообще, прежде чем сказать что-то. Анагин билбей, анагин билбей, сөйлеп коесуңар, өзүңөр да оят болуп каласыңар анагин. Түшүнүңөрбү? Сейчас пойдем на самую экскурсию проведу, буларды көрсөтөм. Анан кийин бул киши менен отдельно каласыңар да, бул киши отдельно скульптура боюнча